Ассалому алейкум, урматтуу «Мен дене» программасынын көрүүчүлөрү! Мен азыр Жалал Абад облусунун Барпы деген айылына кетип баратам. Барпы деген бул район болсо, район албетте. Ошол Барпы районунун бир айылдарына кетип баратам да. Мына ошол жерде Макбурат деген энебиз 60 жылдык юбилейин белгилеп жаткан экен. Беш кыз, эки уулу, жети баласы, тагыраагы жети баласы биригип, менин дагы апам ушул «Менин энем» программасына татыктуу деп ниет кылышып, өздөрүнүн сагынычтуу, алыста жүргөн балдар арзууларын билдиришкен. Мен ошол сагынычтуу саламдарын жеткирип, Макбурат энебиздин көңүлүн көтөргөнү кетип баратам. Алдагы мүнөттөрдө жакшылап назар салып туруңуздар, алыста жүргөн балдарына Макбурат эненин сагынычын сиздерге тартуулап берем. Ассалому алейкум, кандайсыздар? Макбурат эненин үйү да бул, туурабы? Ооба. «Менин энем» программасы бул. Сиз кимиси болосуз? Баласы болом мен. Эң чоң баласы болосузбу? Эң чоң баласы болосузбу? Балдардан чоң. Балдардан чоң. Ушул, урматтуу көрүүчүлөр, беш кыз, эки уулдун энеси болгон Макбурат энебизди ушу балдар, кыздары ушундай бир «Менин энем» программасына менин дагы апам татыктуу деп ниет кылышкан экен. Ушул учур азыр орундалып отурат. Могул гүлү энебиздин жанындагы жолугу, калган подаркалары балдардын жанында. Чогуу көрөбүз, жүрө бериңиз. Азыр энебиз билеби, билбейби? Жок. Эч нерседен кабары жок. Бул жөн эле туулган күн өтөт деп. Кайсы бул энеби? А, үйдүн ичиндеби? Жүрүңүздөр анда. Кана, бисмилла деп туруп келе берели. Бул Макбурат энебиздин үйү. Биякта отурабы? Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Жүрүңүздөр кана. Ассалому алейкум, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Макбурат энебиз ким, сизби? Макбурат эне, кандайсыз, жакшысызбы? Ооба, сизди бир жерден көргөндөй болуп атам. Бул ошону айтам да, бул «Менин энем» программасы эле. Бул жакка келип атсаңыз, бул жакка бир аз. Урматтуу көрүүчүлөр, үйдүн бир аз жарыгы бууп калат экен да, буулуп калат экен. Светтериңиз дагы барбы? Болгону ушулбу? Урматтуу көрүүчүлөр, биз Макбурат энебиздин чыныгы жүзүн көрсөтүүгө аракет кылып атабыз. Ал үчүн эшикке чыгат окшойбуз. Жүрүңүз, эне. Эшикке чыкпасак, бул жерден таптакыр көрүнбөй калат экен. Себеп дегенде, бул потолок эмени жаап коет экен да. Мынакей, ушул жерден тапшырып алалы. Мына болот, ушул жердечи, ушул жерден тапшырып алалы. Мына, мынакей, Макбурат деген энебиз, мына ушул энебиз. Кандайсыз, эне? Жакшы, Аллага шүгүр. Беш кыз, эки баланы тарбиялап чоңойттуңуз, э? Жети балам бар. Жети балаңыз. Ушул жети балаңыздын атынан ушул «Менин энем» программасы келип отурат атайын алыстан. Анан тиги Кореяда жүргөн да Элиза деген кызыңыз дагы кошулуп атат. Бирок азыр, тилекке каршы, жумуш шартка байланыштуу алар өзүнчө чыгып куттукташат болуш керек, куттукташкан болуш керек балким, буга чейин эле. Эртең мененге чейин чалып куттуктадыбы, куттубадыбы, эне? Куттукташып атам, батам. Бул «Бейишим апам» деген гүл сизге, бул «Бейишим апам» деген гүл сизге, кабылдап коюңуз. Ар дайым бактылуу болуп, жети баланын үзүрүн көрүп жүрө бериңиз, эне. Бул жолугуңуз. Урматтуу көрүүчүлөр, бул мынакей торт экен. Бул мына «Бейишим апам» деген, 60 жашыңыз кут болсун дейт. Анан ушул улуу баласынын бир белеги бар экен, сүйлөгөнчө тапшырып койсоңуз. Ага, ушул эне деген сиз үчүн ким? Бейишим. Жүрөктөн чыккан сөздөрүңүздү айта бериңиз эми. Туулган күнү менен куттуктайм чын жүрөктөн. Ар дайым ден соолукта болуңуз, бактылуу, оорубаңыз, сыркырабаңыз. Куттуктайм. Мынакей, бул азыр кандай белек тапшырып атасыз? Мынакей, сөйкө экен, а, шаке экен, шаке экен. Мынакей. Урматтуу көрүүчүлөр, мына шакегин тапшырып атат. Канча мүнөт көрбөй калсаңыз, кадимкидей сагынып кетесиз энебизди? Мен минут сайын сагынам. Мүнөт сайын. Кантип сагынасыз, кантип? Кусап алам. Кусап аласыз. Бир жака айылга кетсе деле кадимкидей сагынып каласыз. Качан келесиз, апа, каякта келатасыз деппи? Үйгө келсеңиз да издеп каласыз. Ооба. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бала менен ортосундагы мамиле ушундай болсун, кийинкилерге сабак болсун иретинде тартылып атат бул көрсөтүү. Кийинки кезектеги куттуктоо, урматтуу көрүүчүлөр, бул жерде торт кармап турган айымдан маек алалы. Сиз кимиси болосуз? Мен апамдын келини болом, ошол бул жактын келинчеги болом. Апа, туулган күнүңүз менен куттуктайм. Ар дайым бактыбызга бар болуң, төрүбүздө отуруң, жакшылык жамандыктарыбыз ар дайым жаныбызда болуң. Мындай жаштардын көбүн көрүң, апа. Мынакей, Макбурат эне, кандай таасирленип атасыз, эне? Менден программасына сиз катышкансыз буга чейин бир конок болуп? Апасыныкы. Бир жерге барганбыз. Урматтуу бүгүнкү ушул иш чаранын катышуучулары, бир аз берирээк жылып алсаңыздар. Себеп дегенде, чындыгында бул үй бүлөлүк архив болуп тартылып аткандыгына байланыштуу биз бир аз энебизди жарыгыраак кылып туруп тартып алалы. Эне, кандай таасирленип атасыз, эне? Байкадыңыз беле, билдиңиз беле, сездиңиз беле бир нерсе болорун? Сезбедим эле да. Өткөндө бир айткан: «Койгула, балам, баардыгын бирге топтосоң, Алла насип кылса, бир 70 жылдыктан кылам, баарыңар ар жердесиңер, бир эле балам бар бул жерде», — деп токтоттум эле. Билген жокмун мынчалык. Апам айтканы жок, эчтекени билген жок. Эч нерсени билген Апам жокпу? эчтекени билген жок. Биз апама кечки маал баары иштен чыгып, топтоп, анан кечки маал бир отурабыз деп эле, өзүбүз эртең менен даярданып, анан кечки маал жүрүң, бул жака барып отурабыз деп эле алдап алып келдик бул жака. Мынакей, бул, эне, сюрприз да, эне, сюрприз. Ушул эстен кетпей калат, эне. Рахмат. Ушул бир жериңиз ооруп аткан болсо, көңүлүңүз чөгүп аткан болсо, ушул дароо болуп кетсин. Ушул сюрприздерчи, ушул жети балаңыздын аракети, жаныңыздагы эң жакын болгон адамдарыңыздын куттуктоосу, жакшы ниеттери сизге дар болуп кетсин, эне. Рахмат. Жолугун даярдап аткан эжеге сөз берели. Сиз кимиси болосуз? Кымбаттуу уртагым, жүрөбүз мына, бизди кептеш жүрөбүз. Ушу уртагыбыз туулган күнү кут болсун. Эми мындан бияка мына балдарына, кыздарына баш көз болуп жүрө берсин, дайыма ден соолукта бол, балдарың, кыздарың ардыбасын көр. Илайым, жүзгө чыккан сүйүнгөнүмдөн сүйлөй. Канча жылдан бери жоросуздар, эне? Биз көп жылдан бери, ушул жерге келин болуп түшкөн жылдан бери. 39, дээрлик жарым кылымга тет, э? 30 жылдан бери. Эне, сиз дагы жоросу болосузбу, досу болосузбу? Кайнэжеси. А, кайнэжеси болосузбу? А, кайнэжеси болот экен. Мынакей, келиниңизден бир мактап бериңизчи бир эми. Келиниме узун өмүр каалаймын. Ушу балдарынын пешенесинде, дайым балдарынын төрүндө отуруп, ушу тойлорунда ак батасын берип отурушун каалайм. Небере чебере көрүп, 100гө чыгышын каалаймын. Ушу биз барпылык болгонубуз үчүн ушу келиниме бир куплет ыр неме. Ырдап коеюн дедиз беле? Анда берирээк келиңиз, берирээк. Сизди бир звезда кылып коелу. Мынакей, энебиздин жанына келип туруп, бир жакшынакай болуп туруп. Өмүр деген кыпкызыл гүл жайнаган, өмүр деген булбул бакта сайраган. Өмүр барда өкүнбөстөн ойноп күл, өмүр өтсө жаралбайбыз кайрадан. Ой, рахмат, рахмат, кол чабуулар. Мынакей, ушунун баары сизге, Макбурат эне, сиз үчүн чыккан, жүрөктөн чыккан сөздөр болуп атат. Макбурат эне, мына ушул каалоо тилектер, ушу сизге айткан жакшы сөздөр ушу миллиондук аудитория көрөт, бүт эл журт көрөт. Ушундан сабак алсын, апасын, атасына кандай мамиле кылышты үйрөнсүн деген максатта болуп атат баардыгычы. Кана, эже, сиз кимсиз болосуз? Мен кудагый болом. Москвадан кудагыйынан саламым, кичинекей арзыбаган белектер бар, берип коеюн. Макбурат, өздүк майрамың кут болсун, укам, ушул жашың кут болсун. Тапкан улкунун урмат сыйы деген ушул, мына тууган уруктун сыйы ушул. Аллахтын ушул сыйдан сени эч качан айырбасын. Дайым башың эсен болсун, боору кутуң болсун, небере чебере кыбыраларды көр. Анан могу конверт Москвадан кудагыйыңдан. Мынакей, конверттин улуусу куруусу деп коет. Мынакей, Макбурат энебиз, бир фит алып минип алыңыз ушуга, көз жумуп туруп, эне, ары бери каттаганга. Сиз ким болосуз, эже? Дайым оорубаңыз, биз Кудагый. Кудагыйнын эжелери болобуз. Дайым оорубаң, 60 жылдык юбилей эмес, 80 жылдык юбилей тосконго Алла насип кылсын. Балдарыңыздын, кыздарыңыздын бактылуу күндөрүн көргөнгө Алла насип кылсын. Оомин. Ак жоолук башыңыздан түшпөй, байынча болуп жүрө бериңиз. Оомин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, кас катар тизилген бүгүнкү туулган күнү урматына келген Макбурат энебиздин куттуу ордосуна келген коноктордун сөздөрүнө күбө болуп атасыздар. Андан кийинки энебизге сөз берели. Мен алсын десем, алыстап кетебиз. Сиңдимин деп коюңуз, э. Ооба, эже сиңдидей болуп, мына 39 жыл Эгиздердин болду. аялдары да булар, Асан Үсөндүн аялы. Эже сиңди болуп, ушу 39 жылдан бери. 39 деген 40 жыл деп кое бергиле. Бир жыл, бир туугандай болуп жүрөбүз. Ошол дүйнөдөгү баардык жакшылыктарды каалаймын. Ушу бала чаканын ордун көрүп, дарыялар ушулардын ордун көрүп эле жүрөйүн, а. Оомин, айтканыңыз келсин, айтканыңыздар келсин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бактылуулук көз ирмеми. 60 жашка чыкты деп эч ким ойлобойт Макбурат эжебиз, туурабы? Жапжаш бойдон сакталуунун секрети эмнеде, эне? Кантип жапжаш болуп жүрөсүз? Атам жакшы, ошондой жакшы караган. Атам жакшы. Чалым жакшы болгон, Аллага шүгүр, балдарым жакшы, эч жамандык көрбөдүм балдарым. Алла ыраазы болсун балдарыма дагы, ниет максаттарыма жетсин, баардыгын орзуларын көрөйүн. Пешенебиз тынч болсун, кошуна колон туугандарым тынч болсун, куда кудагыйларым, кайнэже кайынсиңилерим тынч болсун. Баардыгы Алла ыраазы болуп, келгендериңизге рахмат. Оомин, айтканыңыз келсин. Кана, кийинки белек тапшыруучуларга сөз берели. Өмүрүң узун болсун. Кыздарың болсун, небереси. Болду, эже, ошентип эле сүйлөп коюшту. Кана, кийинки сүйлөп туруп, мүмкүн болушунча мындай, урматтуу, бери жака жылып алсаңыздар, кайра наракка кирип баратабыз. Себеп дегенде, ар бир сүйлөгөн адам ким экендигин эл журт билиш керек. Анан ошол эле мезгилде сиздер кийин ушул программаны көргөндө кайра өзүңүздөр да ыраазы болосуздар. Сиз кимиси болосуз, эже? Мен өкүл кыз болом. Өкүл кызы. Ушу өкүл эне, туулган күнүңүз кут болсун. Дайым ушул кыздан урмат, ыза сый көрүп жүрө бериңиз. Өмүрүңүз узун болсун. Мындан ары дагы ушул дайым жакшылыктарда эле жолугушайлы. Ошону каалаймын. Белек бечкектерин тапшырып жатат. Урматтуу көрүүчүлөр, бизде, кыргызда, каада салтыбызда жоолук өзү арзан турганы менен, бирок өтө улук, анан алып барбасаң уят, өтө чоң бир уят боло турган буюм да. Ошон үчүн акчаны унутсаң унут, бирок жоолукту унутпа дейт, туурабы? Мынакей, энебизге аппак жоолуктарды салып атат. Бул ким болду экен, сиз? Биз дагы өкүл кызы болом мен дагы. Кичине өкүл кызы. Эрке өкүл кыз болот экенсиз да, а? Өкүл эне, туулган күнүңүз кут болсун, дайым жакшылыктардан жүрүң. Биздин маңдайыбызда, балдарыбыздын маңдайында дайым жакшылыкты көрүп, төрүбүздүн көркү болуп жүрө бериң. Оомин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, кийинки эжелер, акелер, келиңиздер, аксакалдар, келиңиздер. Мына ушул эжебиздин бүгүнкү күнү туулган күнү болуп атат. Ошого байланыштуу сиздерден бир куттуктоо, жүрөктөн чыккан. Байрамы менен куттуктайм, өмүрүң узун болсун. Мына бүгүн биздин Камчыбековдор үй бүлөсүндө кичине чакан гана ушу юбилей болуп атат. Эмне дейм, ушу келиниме биринчиден ден соолук каалайм, өмүрү узун болсун, дайыма ушу туугандары менен бирге болсун. Жакшылык күндөрдө гана ушинтип чогулушуп жүрө берели. Чоң рахмат, дагы бир жолу кайталайм, Макбурат, ушу балдарыңдын, кыздарыңдын алдында ушу жүзүң жарык болуп, дайыма ушу, Аллага шүгүр, ушу балдарды, кыздарды Кудайым берген экен. Эми атасы өтүп кетти, жаткан жери жайлуу болсун. Ал болгондо мындан дагы жакшы болот эле да. Эми эмне кылабыз, Алланын буйругу экен. Ошон үчүн мен эмнеге ыраазымын? Ушунчалык ушу балдарды тарбиялап өстүргөн ушу менин шеригим Үсөнгө, келиним Макбуратка ыраазымын. Баардыгы балдар эстүү чыгышты да. Ушу балдары дагы көбү Россияда жүрөт. Ушу ден соолук каалайм аларга дагы, ушу өмүрлөрү узун болсун, тапкан ташкандарына баракат пайыз берсин, дайыма ушу сак саламатта иштери алдыга жүрүп жүрүшө берсин. Омин. Рахмат. Айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Урматтуу көрүүчү, сиз болсо азыр ушул Макпарат энебиздин жакшынакай болгон куттуктоолоруна күбө болуп атасыздар. Сиз ким болосуз, эже? Мен эң кичине абысым болом. Эрке абысым болосуз? Ооба, эң кичинеси. Эрке сиңдиси болосуз, э, ошондо, э? Эрке сиңдиси болом. Майда жеңе, ден соолуктуу болуң, сизге узун өмүр, ушу балдарыңызды узун көрүп жүрө бериң, э. Майли, ушул жердеги баары жакшы сөздөргө мен дагы кошулам да, баардыгы сүйлөп кетти. Эң кенжеси үчүн эң акыр сөз тийди миң, э. Майли, жеңе. Урматтуу көрүүчүлөр, акыркы сөз болсо дагы, бирок ар бир айтылган сөз Макпарат энебиз үчүн өтө маанилүү деп айтылат. Ар бир келген кадамыңыздарга, мисалы, Макпарат энебиз чексиз ыраазычылыгын билдирип отурат. Эне, эми, эне, ушул учурдан пайдаланып айтсаңыз, ушул жети баланы эрежеге жеткирүүдө кандай турмуштун минус плюстаруна тушуктуңуз да, кантип чоңойттуңуз? Азыркы заманга салыштырып айтсаңыз, ошол мезгилдерде кандай болчу заман? Кыйынчылыктар болду, кыйынчылыктын озуру да болду. Аллага шүгүр, мисалы, кыйналдык, кысталдык, жокчулук болду, барчылык болду, заман өзгөрдү, союз жоюлуп кетти. Эми Аллага шүгүр, ушунчалык шүгүр, балдарым ушундай эс түгүлү чыгып, туугандары менен, элибиз менен баардыгы жакшы, эс түгүл болуп, балдарым бирөөгө жамандык кылбай, жакшылыкты дайым, тынчтык, жакшы жашап. Мен өтө ыраазымын ушу балдарыма. Балдарым баары жети саар бактылуу болсун балдарым, туугандарым, кайнэже, кайнагаларым, бир туугандарым, абысым абысымдарым, өкүл кыз, өкүл балдарым дагы, тууган эл журт, кошуна колоң баардыгы тынч болсун. Жору жолдошторум, баардыгына миң мерте ыраазымын. Ушунчалык мени сыйлап келгениңе рахмат, куш келипсиздер. Өзүм билбедим деп кыздарыма. Кыздарга рахмат, кыздарга рахмат. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, бул алыста жүргөн кыздарыңыз окшойт, э? Ооба. Бул жерде канчоосу бар, канчоосу кайсы жакта? Азыр ушул жерде. Ушул уулуңузбу? Ушул. Эң чоң уулуңуз. Калгандарын сагындыңыз беле? Баардыгын сагындым. Кана, бир сүйлөшүңчү, кимдер чыгып атат сизге? Баардыгы чыгып атат, неберелерим чыгып атат. Тынчсыңарбы? Жакшы, балам, тынчсыңарбы? Иштеп атасыңар. Рахмат, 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 балам, рахмат, рахмат, балдарым, силерге миң марта рахмат. Мага бир Алла силерге миңди берсин, ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун, дайым пешенеме тынч болгула, силер пешенеңерге мен да тынч болоюн. Тилеген максатыңарга жеткиле, кошконуңар кошо кары, балдарың озунун көргүлө. Рахмат, балам, рахмат, сюрприз кылыпсыңар, чоң рахмат, рахмат, балам, рахмат, баардыгыңа чоң рахмат, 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 балам. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул энебиздин сырт жакта жүргөн балдары менен сагынычтуу сүйлөшүүсүн көрүп атасыздар. Качан келишет? Кел деп атасызбы, батыраак келгиле менин жаныма деп? Келгиле деп атам. Күздө келет, күздө. Күздө келетпи? Келин алат, кыз берет. Жакында той десеңиз, э? Алла насип кылса, ооба, күздө той, күздө баламды үйлөйм, насип кылса. Эгерде уруксат болсо, бул бакта жана биз сиз келгенче мен көрүп койдум эле, ошол жерде бакта бир жакшы бир арена бар экен да, ошол жерге чогулбайсыздарбы баардыгыңыздарды? А сиз тапшырып элексизби? А мен бул жакта биз акыркы жолу, акыркы сүйлөдүк деп койгонуңузда мен. Шартка байланыштуу. Сиз кимиси болосуз, эже? Мен айылдагы жоролорунан болом. Айылдан тапкан досу. Сиңдим. Сиңдиси болом. Урматтуу көрүүчүлөр, болсун, жеңе, тапкан балдарыңыздын жакшы күндөрүн көрүңүз, көрмө көп болуп жүрө берейин. Талгатты үйлөп, мээрим берип, тойлорду кылыңыз эшиктерде, неберелериңизди баксыңыз, алардын да тойлорун көрүп, оорубай, жапжаш боюнча жүрө бериңиз. Ой, рахмат, рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр экинчи бөлүктү ушундай жаратылыш койнунда тарталы деп чечтик. Себеп дегенде, үйдүн ичи бир аз кадр жактан бир аз маселе жараткандыктан сыртка чыктык. Бирок сырт мынакей өзүңүздөргө көрүп тургандарыңыздардай эле аябай сонун болуп турат. Бул ким? Сиңдиси болом. Сиңдиси болосуз, э? Эже, туулган күнүңүз менен, өмүрүңүз узун болсун. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, сиңдиси болом деди, аябай сонун болгон подаркаларын тапшырып атат. Келиңиз, сиз дагы, сиз да бир жолу сүйлөтүп коюң. Бери караңыз, бери караңыз. Эне, туулган күнүңүз менен, өмүрүңүз узун болсун, 100гө чыгың. 100гө чыгың. Мынакей, жаштын тилегин берет дейт. Макбурат энебиз да 60 жашка чыкты деп эч ким ойлобойт. Мисалы, 60 жашка, 100гө кудай буюрса жөн эле чуркап чыгат. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул каз катар тизилген ушул жакшылар баардыгы Макбурат энебиздин ушундай жанынан артык көргөн адамдары. Макбурат эне, жаш кезде эмне жумуштарды кылдыңыз, эне? Жана сурабай калыпмын. Жашта. Кандай мээнет кылдыңыз, эне? Кооперативный техникумду бүтүргөнмүн, бухгалтерияны. Ой, эсепчи экенсиз да, эсепчи. Базада иштегенмин, торговый базада, Ала-Тоо базасында. Кийин Сузак кооператив, неме, Сузак производствого кирип, ошол жерде иштедим. Андан кийин союз таркап, балдарым жаш деп бөлүндү колхоздон. Ушу балдарымды карап, ушулар менен бирге талаада болдум, ишти да таштап, баардыгын. Балдарды багам деп, э? Балдарды багам деп. Аллага шүгүр, бар мээнетимди балдарым актады. Миң мерте шүгүр, Алла ыраазы болсун балдарыма. Ушу мага бирди берсе, балдарыма Алла миңди берсин, миллионду берсин, тилеген максаттарга жетсин. Булар дагы чоң ата, чоң эне, тай ата, тай эне болуп жүрүшө берсин, пешенеме тынч болсун. Турмушка чыга эле бир кызым бар, ал дагы жакшы турмуш күтүп, бала чакалуу, бакыт тапшык өнүксүн, өнүп өссүн. Балам бар, балам да жакшы бир турмуш күтүп, бала чакалуу, бакыт тапшык өнүп өссүн. Алла баардыгы ыраазы болсун. Канча небереңиз бар, канча чебереңиз бар, эне? Чебере жок азыр, 11 Кудай буюрса, неберем бар. аз калды. 11 аз калды, кудай кааласа. Аз калды. Кореяда кызымдын баласы 11-класс болуп калды, Алла насип кылса. Элиза кызыңыздын баласыбы? Элиза кызымдын баласы. Рахмат, эне, рахмат, аябай сонун сөздөрдү сүйлөдү. Эми мына азыр, урматтуу көрүүчүлөр, ушул Макбурат энебиздин туулган күнүнүн урматына кошуналары бир жакшынакай бир ыр тартуулайбыз деп турат. Кана, бир хором буга чейин сүйлөшүп алды окшойт, бычы бычы болуп атты, кайсы ырды ырдайлы, кайсынысынан баштайлы деп. Кана, ким баштайт? Кана, ведущий ким, ведущая? Эски ырлардан ырдай бериңиздер, эксклюзив болсун. Жанагы эле билген баштайын, жанагы. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, жанагыны айтыңыз, беркин ырдаңыз, сөзсүз энебизди колдоп кош дейт. Аябай сонун ыр, э, «Өткөн өмүр». Мынакей, кана. Өткөн өмүр өкүнтөт кайра барбы, бүгүнгү жета бар, пайда барбы? Күлкү менен, шат менен таң аттырган күн жашай, күлгүн жаш, жалын жашай, жалын жаш. Кайда калды, кайда калды? Ой, рахмат, дагы кеттик. Суу кечкен сайда калды, жылгалардан гүл терген жайда калды. Айрылыгым жок, айгам жок, айламда жок. Күлгүн жашай, күлгүн жаш, жалын жашай, жалын жаш. Кайда калды, кайда калды? Ой, рахмат, рахмат. Мына, кол чаап коебуз, коштоп, кубаттап. Урматтуу көрүүчүлөр, мына кошуналарынын, жоролорунун, сиңдилеринин Макбурат энебизге эжелеринин атынан сонун ыр белек болду. Дагы бирөө жарымда барбы, бир ырдап, туулган күнгө бир жакшынакай бир ыр тартуулар берем дегендер барбы, жокпу? Барбы гана? Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эгерде мынакей ушул энебиз аябай ырдап берем деп атат, мынакей. Сенин өтүп кеткен жаштыгың, бул өткөн күндөрүң баардыгынын мээнети деген ушул болот. Кудай буюрса, бир чоң бир айыл болдук, бала чакалуу, неберелүү болдук. Бул деле эң жакшы нерсе. Сенин өткөн жаштыгың. Аттиң ай, өмүр аздыгы, аттиң ай, өмүр аздыгы, кызыгын татай электе кылчайбай кеттиң, жаштыгым. Кызыгын татай электе кылчайбай кеттиң, жаштыгым. Аттиң ай, менин жаштыгым. Ой, рахмат. Улайбызбы дагы? Дагы барбы? Ушу эмне эле? Эй, болуп эскерип келбесең, билем эчкирип, баркыңа жетпей калдым мен, балдарды багам деп жүрүп, баркыңа жетпей калдым мен, балдарды багам деп жүрүп. Ой, рахмат, Макпурат эне. Караңызчы, сонун ыр, сонун ыр. Кандай кабылдадыңыз? Жакшы, рахмат. Бул кимиңиз болот эле сиздин? Кудагый. Кудагыйыңыз болот, э? Ушунчалык мынакей баштан өткөн турмуштук, нак мындай бир ырдын пири экен да, ырдын пири экен. Урматтуу көрүүчүлөр, мына азыр учурдан пайдаланып, Макпурат энебизди дагы бир жакшынакай кылып ырдатып алайлы, э. Макпурат энебиздин бир жакшынакай төрт сап ырын кулагыбызга түйүп алайлы. Мына алыста жүргөн, ооба, бүт балдарыңыздын бирөөсү гана бул жакта экен, мен мага берген маалыматтарына караганда, калгандары бүт сырт жакта экен. Ушул калган сырт жактагы балдарыңыз аябай өтүнүштү: «Апамы төрт сап ырын укпасак, үйдөн чыкпаңыз», — деди. Ошон үчүн сизден сураныч, эне. Кана, Макпурат энебиздин, урматтуу көрүүчүлөр, биздин бүгүнкү туулган күндүн каарманы, негизги адамы, ыйык адам, улук адам деп айта берсе, сөз жок. Азыр бир жакшынакай ырын тартуулаган турат. Кана, энебиздин ырына кулак түрөлү. Төрт сабырда берейин да. Эгер көп болсо, ырдай бересиз, дагы улап кете бересиз. Аха. Балбылдап көзү жайнаган, барганда чайы кайнаган, бакубат жүргүн апа деп. Балдарым, силерден айланам, балдарым, силерден айланам. Карагат көзү жайнаган, казандай эти кайнаган, карыбай жүрчү апа деп. Кыздарым, силерден айланам, кыздарым, силерден айланам. Ой, рахмат. Мынакей, энебиздин сонун ыры. Бул үй бүлө үчүн эле эмес, деги эле ушул үй бүлөнүн жакындары үчүн дагы, бир туугандарыңыз үчүн дагы өтө сонун белек болуп калды. 60 жашың болжолуң, жакыттан кымбат он жолу, жакшылап эле өткөргүн Жараткан берген өмүрдү, жакшылап эле өткөргүн Кудайым берген өмүрдү. Керилип келин алган ким, көшөгөсүн жайган ким? Келинден кетсе кемчилик, кейитпей аны жайга жапкан ким? Бир балаң Волга айдаса, бир балаң жайлоого үн жайласа, апамдын 60 жылы деп куйрукто коюн байласа. Жай өткөн сайын картайган, картайсаң деле мейличи, кайэне болдуң талпайган. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, биз жакшынакай болгон Макпурат энебиздин куттуу жайында тартып аткан мезгилде бул жакка турсаңыздар, мынакей, кайнэжелери деп калышты. Мынакей, кайнэжелери келип калган чагы. Урматтуу кайнэжеси, сиз ким энебиз, ким болосуз бул жака? Кайнэжеси боломун. Кайнэжеси болосуз да. Мына, өзүңүздүн куттуктоолоруңузду айтып, чын жүрөктөн чыккан. Тилектериңизди билдирсеңиз болот, эже. Куттуктаймын келинимди, өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун, эмне тилесе, тилеген максатыга жетсин, бала чакасы менен тынч болсун, жакшы келиндерди алсын, кызыны жакшы жерлерге берсин. Ушу тилегим. Дүйнөдөгү баардык жакшы нерселерди каалаймын. Амин, айтканыңыз келсин, эже гана. Балдарымдын. Ана подаркаңыздарды, подарканын эң баалуусу куругу да. Куругу да, подарканы куругун эле алып келдик. Токоштуу бала сүйгүнчүк деп коет. Мынакей, подаркага байыган, маарыган туулган күн ээси Макбурат энебизге биз дагы ыраазы болуп отурабуз. Ушул күнгө татыктуу, албетте, сөз сүйлөбөсөңүз болбой калбайбы, эже? Жеңе, бүгүнкү 60 жылдык майрамыңыз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун, келечегиңиз кең болсун, кыздардын, балдардын узурларын көрүп жүрө бериңиз. Ушулардын чайларын ичип, байбиче болуп, төрлөрүндө отуруп жүрө бериңиз, жеңе. Омин. Сиз 100гө чыгың, омин. Сиз кимиси болосуз, эже? Өмүрүн жеңеме берсин. Кайын сиңдиси болот экен да. Кийинки эжебизге сөз берели, мынакей энекебизге. Сиз кимиси болосуз, эже? Кайнэжеси болом. Бир тууган. Бир тууган. Кандай каалоо тилектерди билдиргенче подаркаңызды тапшырсаңыз болот. Өмүрүң узун болсун, туулган күнүң кут болсун, ушу балдарыңды, кыздарыңды жакшылыктарын көрүп, небере чеберелериңдин жакшылыктарын көрүп жүрө бергин. Омин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Сиз кимиси болосуз, эже? Сиз кимиси болосуз? Мен абысын ортак болом. Абысын ортак дейт. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей шириндиктерди. Торттой ширин болуп жүрүң, жеңе, торттой ширин болуп. Торттой ширин болуп жүрүң деген тилектерди билдирип атышат. Бул жактагылар болдубу сүйлөп? Мынакей, сөзсүз түрдө, мынакей. Макбат, бүгүнкү өздүк майрамың менен куттуктаймын. Өмүрүң узун болсун, ушу балдар, кыздарыңдын бактыны көргүн, небере чебере тойлорду көргүн, досум. Ушу балдар, кыздарың дагы алыста жүрүшөт, тапкандарына барака берсин, ден соолуктарың чың болсун, ушулардын оозунун көрүп жүрө бергин, досум. Биздин ушу айылдаш жоролордун арзыбаган белегин алып кой, досум, дагы бир жолу. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, майрамың менен. Куттуктоолордун саны бир топ болуп калды. Сиз кимиси болосуз? Сүйлөп коюңуз эми. Жеңе, туулган күнүңүз менен, ден соолукта болуп, өмүрүңүз узун болсун. Рахмат, рахмат, Алла ыраазы болсун. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, дагы калдыбы? Муну кайнэжеси ырдап берет. Сөзсүз түрдө мына бир куплет. Кана, баардыгы ырдап атат. Ырдай тургандардын баарын билишет экен, ким ырдайт, ким ырдай албай турганын. Кана. Кичинекей бир куплет. Кой, мен ырдап. Төрт сап ырыңыз болсо, эже, төрт сап ыр болсо болот, эже. Кошулгула битти, эмнени ырдайбы? Баягы барбы, эмне, бир туугандар деген? Ону билбейм да. Бир туугандар. Кана, сиз баштай бериңичи, кана, бир туугандарды баштаңызчы, кана. Жок, ону билбейм да. Кана, билген ырыңызды ырдай бериңиз, эже. Туулган күнүң деген ыр бар го, ошону ырдап коелу. Куттуу болсун туулган күнүң. Ошону эле айтып коесуң. Мейли, урматтуу көрүүчүлөр, эгерде ыр билбесеңиздер, анда энебизге жакшынакай болуп туруп, каз катары мында жакыныраак турсаңыздар, кадрга алып атабыз. Бул жака турсаңыздар мүмкүн болушунча бул жака. Бул жакта тартканга фон бир аз туура келбейт экен. Бул жака. Сизге туруп туруңар, жеңем, сиңиз келип. Бул жака келе бериңиздер. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, куттуктоолордун саны ушунчалык көп болуп кетти. Бул эми, албетте, баардыгы ушул Макбурат энебизге арналып жатат. Кана, даяр болуп калды окшойт, а, эне, ырыңыз даяр болбой калдыбы? Мейли. Кыздарым, рахмат, апаңарды өтө сүйүнттүңөр, рахмат сүйкүмдүү. Рахмат, мынакей. Алла ыраазы болсун. Сиз кимиси болот энеңиз? Мен абысыны болом. Абысыны болосуз, ооба. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бул жактан бир энебиз келип калды. Ушу энебизди сүйлөтүп коелу дагы, андан кийин программаны жыйынтыктайбыз. Эжебизди, Макбурат энебизге бир коюп бериңиздерчи. Кана, келиңиз, эже. Подаркамы ырастап алайын дейт эжебиз, подаркамы ырастап алайын дейт. Мынакей, ушундай табигат койнунда кадрга алынып аткан бул Макбурат энебиздин эң жакын адамдары. Макбарат энебиз дагы кубанычына кубаныч кошулуп жаткан кербези. Сиз кимиси болосуз, эже? Мен сиңдисимин. Айта бериңиз эми, бүгүн туулган күнү экен энебиздин. Бүгүн эми эжемдин туулган күнү, юбилейи. Аллахым өмүрүн узун, ден соолугун чың кылсын, ушу балдарына бактылуу эне болсун, эки дүйнө бактылуулук берсин, дайыма пешенебизге, бактыбызга аман болсун, эч качан жамандык көрбөсүн. Ушу сапарда жүргөн балдары дагы дайыма Алла колдоп, ден соолук берсин, ошолорго да иштерине ийгилик берсин. Ушу тууган уруктар менен, достор менен, ушундай бүт кудалар менен тынч аман жакшылыктарда эле, ушу тойлордо эле жолугуп жүрүштү насип кылсын. Азыр келип сүрдөнүп, эмне деп сөз табышымды да билбейм. Аябай сонун сүйлөдүңүз, эне, сонун сүйлөдүңүз, тапшыра бериңиз. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, бул эжебиз, ким болосуз сиз? Менин кызым бул. Куттуктап койсоңуз боло берет, сиз деле бир эки ооз сөз сүйлөп турупчу энебизди. Макбат эже, бүгүнкү туулган күнүңүз кут болсун сизге. Кудайым ден соолук берсин, балдарыңыздын жакшылыгын көрүңүз, эч качан оорубаңыз, бактылуу карылык берсин сизге. Ошо балдарыңыздан ар дайым жакшылык эле көрүп жүрүңүз. Силерге да ушундай насип этсин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Макбурат энебиздин дагы коноктору аябай көп экен. Бул эми жарымынын жарымысы албетте. Эгерде сыртта жүргөн кыздар тараптагылар да келгенде, анда Макбурат эженин короосуна эл батпай калмак, туурабы, эне? Бул жактан дагы бир эжебиз кошулуп калды. Сиз ким болосуз? Бир тууган абысың, э? Бир куттуктап койбойсузбу, бир эки ооз сөз сүйлөп туруп эжебизди? Баштай бериңиз, куттуктоо сөзүңүздү айтып коюңуз. Жеңе, туулган күнүңүз менен, өмүрүңүз узун болсун, кыздардын, балдардын жакшылыктарына күбө болуп жүрө бериңиз, ар дайым ушинтип жаркылдап, гүлдөрдү алып жүрө бериңиз. Ай, рахмат, рахмат, рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, эне, бул жака туруп алсаңыз, бул орторакка келип турсаңыз, урматтуу, кайсы жакта? Булардын ырлары жакшы жазылбай калат да, эне. Ким ырдайт? Урматтуу көрүүчүлөр, бул жакта бир эжебиз даяр болуп калыптыр ырдаганга. Кана, кеттик. Жүздөр менен, сөз жок сөздөр менен жаркырап жанып турган жайдары көздөр менен жолуккан кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы, жолуксак кандай жакшы. Рахмат. Жүрөк менен, эң жакшы тилек менен кучактап кыскан куттуу белек менен жолуксак кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы. Рахмат, рахмат, рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, азыркы энелер дагы современдүү, заманбап. Азыр сразу смартфонду карашат дагы, караокени ачат дагы, Ютубка кирет дагы, тарс басып туруп, анан кийин ырдап туруп кутулат. Мурдагы ырларды «Ала Тоо таңшыйт» деген бир жакшынакай китептер болчу эле, ушундай бир ырлар, кыргызча ырлар. Ошолорду талаага алып барып алып, жаттап, ушундай ырдачубуз. Азыр эми заманга жараша да баардыгыбыз, а, эне? Жашоо өткүнчү, ата энелердин кадырына жетели. Ошон үчүн бул жөнүндө эртең эмес, бүгүн ойлонолу. Апалардын өмүрү Аллахка аманат. Ар бир тилегим айласын тапкан, түн бою уктабай тербетип чыккан бейишим өзүңсүң, ардагым апа, асылым менин ардагым апа. Мен үчүн канча сен түйшүккө баттың, жан апа, чачыңды бубакта басты. Кагылам өзүңдөн, айланам. Беш убак туруп, намазым курап, саждага башым тийген бир кезде сиз үчүн дуба кылайын, апа. Эне, эми баардык нерсенин башы дагы, аягы дагы болот дегендей, мына азыр дагы дасторконуңуз дагы сууп калбасын. Энебиздер, бул конокторубуз алыс жактардан келип, чарчап келишти. Программаны жыйынтыктап жатып, сиз өзүңүздүн бир жакшынакай болгон батаңызды берсеңиз балдарыңыздын, кыздарыңыздын урматына, ушул чет жакта жүргөн жакшынакай болгон сиздин кан жаныңыздан жаралган уул кыздарыңызга бир жакшынакай энелик батаңызды берсеңиз, а? Узактагы кыздарыңа. Кана, эне, омин. Амин, амин, амин. Аллахым ушу балдарыма узун өмүр, ден соолук берсин, иштерге ийгилик берсин, тапкан барака, пайыз берсин, ниет кылса тилек максаттарга жетсин, дайым пешенеме тынч болсун, эч арман иштеп келсин, көптүн көңүлү катарында эл журт тынч болсун, эл катары кыздарым, балдарым тынч болсун, бир туугандарым тынч болсун, кайната, кайнага, кайнэжелерим, абысындарым, өкүл кыз жоролорум, кошуна колоңдорум баардыгы тынч болсун. Баардыгы Алла ден соолук берсин, иштерге ийгилик берсин, тапкан куран барака, пайыз берсин. Эмне тилек максаттар болсо, ошого жетип Алла насип кылсын. Эмки жылы ушул маал, ушул күнү сак саламат жетелик. Баардык ушул жерде тургандарга да Алла ушундай күндөрдү насип этсин. Куш келипсиздер, куш келипсиздер, баарыңызга чоң рахмат, миң метр ыраазымын баарыңызга. Видеочуга дагы. Омин. Омин, укам. Сен дагы аттарып, жер тартып, сапарлап келдиң. Сага да ден соолук берсин, ишиңе ийгилик берсин, тилек максатыңа жеткен, дайым элдик кызматында болуп жүрө бергин. Ишиңе ийгилик, өзүңө ден соолук, үй бүлөлүк бакыт, дайым жүзүң жарык, маңдайың ачык болуп, элдин кызматында, элдин баласы болуп жүрө бергин. Алла кылган иштериңе Алла ыраазы болсун, тапкан кудан барака, пайыз берсин, иштериң, жолдоруң дайым ачык болсун. Омин, рахмат, урматтуу көрүүчүлөр. Кызы кызга берем дейт, ошондо. Ким? Зура. Эгиз кыздары. Ошону эгиз суранып атат. Бирок жакшы түшпөй калат, туура түшүнөсүздөр, жакшы түшпөй калат бул жаккачы. Кана, мейли, ырдап кое берсин, бирок катуураак чыгарып коесуздар. Урматтуу көрүүчүлөр, Россия шаарынан, ушу Новосибирсктен атайын бир ыр белек тартуулайын деп атат. Баштай бериңиз, кана, эже, баштай бериңиз. Туулган күнүңүз менен, апа! Ден соолугуңуз чың болсун, өмүрүңүз узун болсун, ар дайым жүзүңүздөн жылмая кетпесин, бактылуу карылык каалайм сизге. Сизге бир куплет ырдап коелу. Ашет апа, эжебиз. Берсе бүт болгон байлыгымдан кечер элем таң жеткеч төшөгүмдү ыгым алсам, албаки кадырына жетер белем. Ой, рахмат, рахмат, рахмат! Мынакей, кызыңыздын ырын уктуңуз да. Салам баарыңарга, кандайсыңар? Урматтуу көрүүчүлөр, Россиядагы кыздар менен дагы бир сыйра алардын куттуктоо сөздөрүн, ырларын угуп, энебиздин көңүлү көккө жетти бене? Рахмат. Эгерде сиздердин да ушундай Макбурат энебиз сыяктуу апаларыңыздар болсо, куттуктап калганга шашыңыздар. Ар бир эне эч качан ушундай бир дүйнөдө бир адам болот экен да. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу Макбурат эне, сиз дагы өзүңүз жакшы билесиз, дуба кылып атканда өзүн унутуп коет экен да. Ушу балдарына, неберелерине, эли журтка деп атып турган өзүн унутуп коет экен. Ушундай, ошон үчүн улуулугу менен айырмаланган ушул адам бир гана ушул эне болот экен. Бул энебиз кошулуп калды, сиз өкүл энеси экен, э? Балдар, кыздар мээрин, чөйрөлөрүн, тойлорун көрүп. Урматтуу көрүүчүлөр, туура түшүнөсүздөр, куттуктоо аябай көп болуп атат, куттуктоолор аябай көп болуп атат. Бул адамдарды дагы бир сыйра кадрга алып койбосок, туура эмес болуп калат. Мына, жоролору сүйлөп атат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, азыр эми бир аз чамдап турасыздар, биз коштошобуз сөзсүз түрдө. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Камерайлы жоролор. Кут болсун, а. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эми калган кулгандын бөлүгүн үйдө өткөрөбүз. Эми кудай буюрса, ушундай учур, бул дөөлөт, бул бактылуулук деп эсептейм. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздердин да ушундай Макбурат энебиз сыяктуу энеңиздер болсо, куттуктап калыңыздар. Бүгүн ойлонуп, эртең дароо эле куттуктап, үйүнө келиңиздер. Алыс жакта болсоңуздар, телефон чалып, видеозвонок менен ушундай бир көңүлүн көтөрүңүздөр. Эненин көңүлү — бул дүйнөнүн көңүлү дейт, бул Алланын көңүлү дейт. Пайгамбарыбыз ошон үчүн айткан: «Эне ыраазы, Алла ыраазы», — деп туурабы, эне? Аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Сиздер дагы ушундай энеңиздерди куттуктагыңыздар келсе, анда телефондорго кат жазыңыздар. Мен кызматтын экөөнүн жети дубанына барып тартканга даярмын. Жакшы туруңуз, Макбурат эне, 100гө чыгыңыз, эч качан көңүлүңүз чөкпөсүн, эч качан эч жериңиз оорубасын. 100 жашыңызга келип, ушинтип бакылдап сүйлөп турайлы. Жакшы туруңуздар. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, өзүңүздөр көрдүңүздөр, Макбурат эненин ушунчалык, эми бул жарымынын жарымысы, албетте. Балдар, кыздары, небере, тууган уруктар аябай көп экен. Ушунчалык көңүлүн көтөрүңкү образын мен сиздерге азырынча айтып бере албайм. Бул эне менен баланын ортосундагы мамиле сабак болсун. Чоң рахмат көңүл бурганыңыздар үчүн. Кат жазыңыздар. Аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов.